Саламатсыздарбы кадырман телекөрүүчүлөр, сайт беттеринен алынган маалыматтар менен тааныштырып, сайтка саякат берүүсү. Сиздер менен Бектур Жумабаев. Бишкектин Сверлов райондук сотунда Борбор каланын жылуулук электр борборун оңдоп түзүүгө байланыштуу соттук териштирүү уланып жатат. Бүгүн мамлекеттик экотех инспекциянын өкүлү Шараф Ачылдиев күбө катары көрсөтмө берди. Ал өз сөзүндө оңдоп түзөө иштери аяктагандан кийин сөзсүз акт түзүлөрүн, ансыз иш кабыл алынбасын билдирди. ЖЭП боюнча иште жогорку кызматтагы эң көп адам камакка алынып, 386 миллион доллар Ирина Асиянын айланасында сөз болуп жатат. Кармалгандар арасында мурдагы премьер-министрлер Сапар Исаков, Жантөрө Сатыбалдиев, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев, Улуттук энерго холдинг компаниясынын мурдагы төрагасы Айбек Калыев, анын ошол кездеги орун басары Жолдошбек Назаров, электр станциялары ишканасынын мурдагы жетекчиси Салайдын Авазов жана ЖЭПти модернизациялоо долбоорунун мурдагы аткаруучу директору Темирлан Биримкулов бар. Мурдагы финанс министри Ольга Лаврова үй камагында. Аларга коррупция жана кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу деген беренелер менен айып коюлган. 8 айыпталуучунун баш аягы 20га жакын жактоочусу бар. Мамлекеттик айыптоочу тараптан 6 прокурор иштеп жатат. Кылмыш иши быйыл 18 февралдан тарта сотто карала баштаган дейт Азаттык. Жогорку кеңештин депутаты Ирина Карамушкина соц тармактагы баракчасына Москвадан келгенден кийинки андагы сапар тууралуу билдирүү калтырды. Москвадан келгенден кийин менден Атамбаев менен Путин эмне тууралуу сүйлөшүштү деп сурагандар көбөйдү. Алмазбек Атамбаев бул тууралуу толтура маек берди. Жана бул түзүлгөн кырдаал боюнча Конституциялык сотко кайрылдык. Анткени өлкөнүн мыйзам чыгаруу органы өзү баш болуп, мыйзамды жана Конституцияны бузуп, ага карама каршы келген мыйзам кабыл алды. Бизде эч жерде экс-президентти кол тийбестигинен алуу процедурасы жазылбаган. Ага карабай өздөрү ойлоп таап алышты. Бул башаламандыкты башкы прокуратура өлкөнүн башкы көзөмөл органы бекитти. Алар эмне үчүн массалык эреже бузууга барышты? Алмазбек Шаршенович ушундай кемсинтүү шылдыңдоодон кийин Сооронбай Жээнбековго колун бериш керекпи деп жазды депутат. Менимче булардын баарына Атамбаев көзүн жумуп деле коюшу мүмкүн. Бирок бийликке койгон талаптар аткарылса, жарашуунун азыраак болсо да ыктымалдыгы жаралат. Негизинен Матраимовдор тарабынан өлкөдөн чыгарылып кеткен акчалар боюнча калыс териштирүү жүрүшү керек. Жээнбеков менен Матраимовдордун декларациясы текшерилсин. Атамбаевдин командасындагы балдар абактан бошотулсун деген депутат бул талаптардын аткарылышына көзү жетпегенин билдирген. Аягында пикирин мындайча жыйынтыктады. Президент албетте бул талаптарды аткарбайт. Ошондуктан жарашуу болбойт. Атамбаев ушул кырдаалдан улам коррупция менен контрабанданын масштабын таанып билди. Эч болбогондо кеч болсун деп саясаткейчи өз пикирин коомчулукка жарыялаган. Негизинен биздин өлкөнүн чиновниктерин угуп отурсаң, тилдеринен чаң чыгып, баары эле зымга тарткандай акылдуу, абийирдүү сыяктанышат. Ишке келгенде эле тарткан арабасын сүйрөй албай, бир бечел баладай жалдырап парламентте отурушат. Айтайын дегеним, акыркы 20 жылда жыргалдуу жаратман премьерге жарыбадык. Өлкө өздүн экономикасы белчиге баткан карыздан башы чыкпай, өкмөт башчылары онтогон, кредит төлөй албай жаткан элдин боздогону. Сооронбай Жээнбеков тез арада Бечел Абылгазиевдин ордуна кризис менеджер алып келбесе, эл кайра бийликти ак үйдөн кууп чыкканы аз калды. Албетте мамлекеттин экономикасын көтөрө турган атка минелер жок эмес, бар. Атамбаев бычакка саптуунун баарына иш козгоп, жамандап элге жаман көргөзүп сындырганга аракет кылды. Мисалга алсак, ошол эле Акматбек Келдибеков соцфондуну иретке келтирип, өлкөнүн салык тармагын жолго салып, иш билгилигин көрсөткөн. Премьерликке татыктуу саясатчы, азыр ажообуздун колуна кол, бутуна бут болуп турган кезде өкмөт башчы керек. Келдибековдун чечкиндүү мүнөзүн, экономикалык тажрыйбасын эске алганда, азыркы абалды жөнгө салганга тажрыйбасы бар. Кризистик убакта жаратман Акматбек Келдибековдун гана колунан келет. Анткени чечкиндүү кадамды жасай алат, дейт укук коргоочу Качканбек Булатов. Вице-премьер-министр Кубатбек Боронов баш болгон өкмөт мүчөлөрү Солтоң Сарада Кытайлардан Joint Jiminning компаниясынын кен казуусуна байланыштуу жайлоодогу малдын кырылганы боюнча жергиликтүү эл менен жолугушту. Ветеринардык жана фитосанитардык инспекциянын жетекчиси Калысбек Жумаканов өлгөн малдан уулануу белгиси аныкталган жок. Өлгөн койлордон ичеги курт жана пастереллез ылаңы чыкты деп билдирди. Мындай жаңылык жергиликтүү элди канааттандырган жок. Өкмөт элди алдап, инвесторлорду коргоп, кен казууга кызыктар деп баалашты. Эгер дагы мал өлүмү катталса, кенди жабуу талабы коюлмай болду. Кен казууга лицензия берилген аймакта 11 тоннага жакын алтын бар деп айтылып келет. Булак фабула. Кызылкыя шаарынын соту 10 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кармалды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын финансы полициясынын маалымат кызматы билдиргендей, мекемеге МС аттуу жаран ШК аттуу сот аткаруучунун үстүнөн арызданган.
Ал өзүнүн кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жаранга таандык болгон кыймылсыз мүлкүн камактан чыгарууга соттун чечими болгондугуна карабастан мыйзамсыз түрдө төлөмдүн 10%-ын 18.600 сом берүүсүн талап кылып, мүлктү камактан чыгаруу үчүн дагы кошумча 10.000 сом пара сураган. Жогорудагы аталган факты боюнча ыкчам иликтөө чаралары жүргүзүлүп, 23-июлда Кызыл Кыя шаарынын сот аткаруучусу кармалган. Шектүү Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда сотко чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сайт беттеринен алынган маалыматтар мына ушулар болду. Эскерте кетсек, интернет булактарынан алынган маалыматтардын маани маңызына 7 канал жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман болуңуздар.